Парламенттин депутаты Адахам Мадумаров говорит ТВ Маалымат агенттигине түз эфирдеги маек берип жатып, Россия Федерациясынын Ульяновск облусундагы жол кырсыгынан 17 адам каза болгон. Ооруканага түшкөн 3 адамдын бирөөсү дагы бүгүн көз жумду деп жалган маалымат тараткан. Бүгүн 14 адамыбыздан айрылып турабыз. 17. 17 деп айтылып атат. Бирок тиймдин маалыматы боюнча 14 адам экен. Тышкы иштер министрлиги кандай маалымат алат билбейм. 16 киши кече каза болгон. Ошонун ичинен дагы 3ө оор абалда болчу, 3өөнүн бирөөсү бүгүн көз жумду. Ошону менен кечээ 16, бүгүн бирөө кошулуп 17 киши болду. Бул маалыматты төгүндөп өзгөчө кырдаалдар министрлиги тактоо киргизип төмөнкүдөй билдирүү таратты. Өзүңүздөр билгендей, Баткен областынан 5 адам, Жалабат областынан 5 адам и Ош областынан 4 адам каза болушту. Аларды уже турган жерлерине чейин биз жеткизебиз. Кыргыз эли аза күтүп турган кезде саясатчынын маалыматты бурмалоосун эксперттик коомчулук жана социалдык тармактын колдонуучулары саясий упай топтоо аракети катары баалайт. Мекендештердин өлүмүн ашкере саясатташтыргандан алыс болсо жакшы болмок. Популизмдин дагы чеги болушу керек, дейт Мурат Иманкулов. Адахан Мадумаровдун бул баягы каргашалуу окуядан өзүнө бир упай топтоп калуу, өлгөн адамдардын санын көбөйтүп жиберүү мүмкүн болушунча бул баягы кырсыктын масштабын кеңири көргөзүп, элдин трагедиясынан алар өзүнө упай топтоп, анан ошол эле трагедияны бийликке каршы спекуляция жасоо менен жаманатты кылуу аракети катары көрсө болот. Жамандыктан бир саясий өзүнө упай топтоого аракет кылгандарды кыргыздар илгертен жаман көрчү. Тарпаңдаган кузгундай дейт. Жок дегенде ошол элдин башына кара күн түшүп турганда ал жөнүндө этияттап сүйлөп, аны сөз кылып ырбатпаш керек. Оор жоготуулар турганда аны саясатка аралаштырбаш керек. Аны саясатка аралаштыргандар ал элдин кайгысын деле унутуп коюп, өзүнүн саясий упай топтоосу үчүн дал басып уруп кетет. Негизи эле бүт элдин көңүлүн өзүнө бурдуруп, жамандап, каралап, ар бир окуядан саясий упай топтоо Мадумаров үчүн көнүмүш, адатка айланган дешет эксперттер.